Түркия Республикасынын тышкы иштер министри урматтуу Хакан Фидан мырза экөөбүз тар чөйрөдө сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Ошондой эле биз Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы стратегиялык пландоо боюнча биргелешкен топтун алтынчы жыйынын тең төрагалык кылып өткөрдүк. Биргелешкен стратегиялык пландоо тобунун жыйыны эки элибиздин тарыхынын, маданиятынын, тили менен дилинин жалпылыгына негизделген бир туугандык жана сапаттуу достуктун, сый урматтын жана өз ара түшүнүүнүн духунда өткөнүн канааттануу менен белгилегим келет. Биз Түркия Республикасынын президенти улуу урматтуу Режеп Тайип Эрдогандын Кыргызстанга боло турган мамлекеттик сапарын дагы талкууладык. Мамлекеттерибиздин ортосундагы эки тараптуу стратегиялык жана бир туугандык мамилелердин учурдагы абалын жана мындан ары кеңейтүү перспективаларын карап чыктык жана келечек үчүн негиздерди аныктадык. Февраль айында эки тараптуу кыргыз-түрк өкмөт аралык соода экономикалык комиссиясын өткөрүүнү дагы макулдаштык. Биздин сүйлөшүүлөрдүн негизги темаларынын бири соода экономикалык жана инвестициялык чөйрөлөрдө кыргыз-түрк кызматташтыгын мындан ары кеңейтүү болду. Анын ичинде эки тараптуу кыргыз-түрк инвестициялык фондун түзүү маселеси да талкууланды. Урматтуу министр Хакан Фидан мырза менен биз өз ара кызыкчылык туудурган аймактагы инвестицияларды жана саясий жактан колдоого, коргоого, кубаттоого даяр экенибизди билдирдик. Бул жерде биргелешкен иш чаралар үчүн биз тоо кен, энергетика, маалымат коммуникациялык технологиялар, жашыл экономика, гидроэнергетика, медицина, айыл чарба, эки тараптуу жана транзиттик жүк ташуу боюнча жана башка сыяктуу маанилүү тармактарды аныктап сүйлөштүк. Билим берүү тармагында Кыргыз-Түрк Манас университетинин ишмердүүлүгү жана Мариф билим берүү фондунун окуу жайларынын тармагын Кыргыз Республикасынын бардык аймактарына кеңейтүү маселелерин талкууладык. Ошондой эле биздин жарандар Түркиянын медициналык мекемелерине бекер дарылана ала турган мүмкүнчүлүгүн ачуу боюнча макулдашууну дагы кайра карап чыктык. Сүйлөшүүлөрдө эки мамлекеттин жарандарынын жашоосу, иштөөсү, билим алуусу үчүн жагымдуу шарттарды түзүү жана ар бир тууган эки элдин өз ара сапарларын жеңилдетүү зарылчылыгына өзгөчө көңүл бурулду. Урматтуу журналисттер, айымдар жана мырзалар, бүгүн албетте биз актуалдуу эл аралык маселелер боюнча пикир алмаштык. Алардын көбү боюнча биздин позицияларыбыз жакын же дал келгенин кубандырат. Атап айтканда, Борбордук Азиядагы, Афганистандагы, Жакынкы Чыгыш аймактарындагы коопсуздук маселелери боюнча кеңири ой бөлүштүк. Биз эл аралык уюмдардын жана түзүмдөрдүн, анын ичинде Түрк мамлекеттер уюмунун алкагындагы кызматташуубузга жогору баа бердик. Албетте, бул уюм мүчө мамлекеттердин кызматташуусу үчүн маанилүү аянтча. Биз бул уюмдун алкагында түрк дүйнөсүндөгү интеграциялык процесстерге дайыма колдоо көрсөтүүгө даярбыз. Түркия тарапка Кыргызстандын Бириккен Улуттар Уюмунда, ОБСД, ОИСТ, ЮНЕСКО жана башка эл аралык платформаларда көрсөткөн жардамы жана колдоосу үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Жыйынтыктап айтканда, кесиптешим Хакан Фидан мырзанын бүгүнкү иш сапары өлкөбүздө алгачкы биринчи сапары болгонун белгилегим келет. Бул сапар Кыргызстан менен Түркиянын мындан ары кызматташтыгын өнүктүрүүгө, бир тууган элдерибиздин ортосунда достукту жана өз ара түшүнүүнү чыңдоого кызмат кылат деп ишенем. Мындан тышкары, азыр урматтуу Хакан мырза экөөбүз иш сапардын алкагында эки өлкөнүн тышкы иштер министрлигинин ортосундагы 24-26 жылдарга кызматташтык программасына кол коюлду. Бул программада эки тараптуу стратегиялык мамилелерди чыңдоо жана Чыңдоо боюнча биргелешкен иштерди мындан ары жылдыруу боюнча иштер каралган. Биз ошондой эле Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы стратегиялык пландоо боюнча биргелешкен топтун алтынчы отурумунун жыйынтыгы боюнча биргелешкен билдирүүнү кабыл алдык. Daha önce defalarca Bişkek'e ve Kırgızistan'a gelmişliğimiz var. Fakat Dışişleri Bakanı olarak ilk defa geliyorum. Yeni yılın ilk ziyaretini de Türk dünyasının saygın bir üyesi olan Kırgızistan'a yapmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Tabii burada önemli temaslarımız var. Olmaya da devam edecek. Değerli dostumla gerek baş başa gerek heyetler arası yaptığımız görüşmelerde iki ülke arasındaki önemli konulara temas etme imkanımız buldu. Bunun yanı sıra bölgesel ve küresel gelişmeleri de değerlendirdik. İki ülke arasındaki ilişkiler gerçekten aramızdaki sarsılmaz bağlara yakışır derecede ilerleme kaydediyor. Özellikle profesyonel olarak kurumsallaşma yönünde attığımız adımlar bu açıdan stratejik öneme haiz. Kendisi ve ekibiyle beraber az önce 6. Ortak stratejik planlama toplantısını yaptık. Burada yapılan çalışmaların ve alınan kararların ürünü olarak da 2024-2026 çalışma programımızı az önce sizlerin de huzurunda imzaladık. Ortak stratejik planlama grubu çalışmamızın merkezinde yer alan önemli bir konu, değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımızın Kırgızistan'a yapacakları 2024 yılı ziyareti esnasında iki Cumhurbaşkanı arasında gerçekleştirilecek zirvede yapılacak olan çalışmalar. Bizim kendi bakanlar olarak yaptığımız çalışmada liderler arasındaki zirveye bir hazırlık oldu. Liderler arasındaki zirve, biliyorsunuz, Yüksek Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı olacak. Bunun da altıncısı yapılacak. Kırgızistan'la aramızdaki işbirliğinin kurumsal hali Yüksek Stratejik İşbirliği Konseyi toplantıları formatında gerçekleştirmekte. Bu hazırlıklarımıza ilaveten iki ülke arasında halihazırda devam etmekte olan ortak projeler, yürütülmekte olan anlaşma çalışmaları, ekonomide neredeyiz, iş adamlarımızın durumu ne, ticareti daha etkin ve kalıcı hale getirmek için neler yapmamız gerekiyor, vatandaşlarımızın karşılıklı seyahatlerinde karşılaşılan noktalar nelerdir, acaba kimlik kartlarıyla seyahate geçebilir miyiz? Bu konuda bir görüş alışverişimiz oldu. Burada önemli mesafeler kat ediyoruz. Bunu da tartıştık. Eğitim konusunda daha fazla neler yapabiliriz? Kırgızistanlı vatandaşlarımız artan şekilde, biliyorsunuz, Türkiye'ye gelmekte. Onların eğitim talepleri, konsolosluk talepleri, onlar üzerinde durduk. Türk Maarif Vakfı'nın Kırgızistan'daki faaliyetleri üzerinde durduk. FETÖ okullarının tabii sonlandırılmasına yönelik çalışmalar üzerinde durduk. Manas Üniversitesi'nin faaliyetleri üzerinde durduk. Bunlar gerçekten eğitim öğretim alanında ve kapasite artırma açısından önemli konular. Kendileri de ifade ettiler, sağlık işbirliği alanı bizim için gerçekten fevkalade önemli. Türkiye'nin sağlık alanında geliştirdiği kapasitenin kardeş ülkeye aktarılması konusunda çabalarımız devam etmekte. TİKA marifetiyle yapılan Türk-Kırgız Ortak Hastanesi bu konuda mümtaz bir örnek açıkçası. Burada ileri tıp teknikleri kullanılarak yapılan cerrahi müdahaleler hem Kırgız halkına bir hizmet teşkil etmekte hem de bizim cerrahi ve tıbbi becerileri Kırgız sağlık sektörüne aktarmaya bir imkan sağlamakta. Bunu daha ileri nasıl götürebiliriz? Onun üzerinde konuştuk. Daha fazla Kırgız hastanın Türkiye'de ücretsiz tedavi edilmesi nasıl mümkün olabilir? Onun üzerinde görüş alışverişlerimiz oldu. Diğer taraftan özellikle Türk Devletler Teşkilatı'nın daha etkin, daha fonksiyonel olması için neler yapılabilir? O konuda da görüş alışverişinde bulunduk. Kırgızistan malumunuz bu yıl 2024 yılı için Türk Devletler Teşkilatı dönem başkanlığını yapacak ve ev sahipliği yapacak. O zirvede hangi konular üzerinde durabiliriz? İkili bu konuda görüş alışverişlerimiz oldu. Bunun yanı sıra bölgesel Konularla da ilgili görüş alışverişlerimiz oldu. Özellikle Kırgızistan'ın Özbekistan'la geçen sene varmış olduğu sınır mutabakatını memnuniyetle karşıladığımızı kendilerine ifade ettik. Aynı şekilde kendilerinden inşallah bu sene içerisinde Tacikistan'la da benzer bir müjdeli haberi alacağımızın bilgisini aldık. Bu konu da Türkiye olarak bizim bölgede yakından takip ettiğimiz bir konu. İki dost ve kardeş ülke arasındaki ihtilafın bir an önce son bulmasını yani canı gönülden arzu etmekteyiz. Bu konuda elimizden gelen çabayı her platformda göstermekteyiz ve inşallah en yakın zamanda bu konuda iyi bir haberi alacağız. Dolayısıyla Orta Asya'da gerçekten ihtilaflı bir konu kardeşlerimiz arasında kalmayacak. Bu bizim için fevkalade önemli. Yine bölgesel konular itibariyle Afganistan'ı kendisiyle uzun uzun konuştuk. Afganistan'ın uluslararası topluma tekrar kazandırılması, orada yeni bir iç savaşın çıkmaması, teröre ve diğer illegaliteye ev sahipliği yapmaması meselesi bizim için şu anda ortak öncelikler arasında yer alıyor. Oradaki hükümet yetkilileriyle ilişkiye geçilmesi ve belli politikalarda işbirliği yapılması konusunda neler yapabiliriz? Onun görüş alışverişinde açıkça bulunduk. Tabii Rusya-Ukrayna savaşı hakkında da kendisiyle görüş alışverişinde bulunduk. Özellikle Türkiye'nin tabii Karadeniz'e olan en büyük kıyıdaş ülke olarak pozisyonu ve bu savaşı yakından takip etmesi, Ukrayna ve Rusya ile geliştirdiğimiz ilişkiler ve bunu savaşı durdurmada nasıl kullanabiliriz? Tahıl anlaşmasını yeniden hayata geçirmede bu konuda nasıl etkili olabiliriz? Bu konudaki görüşlerimizi meslektaşıma da anlattım. Diğer bir önemli konu, değerli basın mensupları, biliyorsunuz Gazze'de devam eden katliam. Bu konuda İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin ortak bir kararı vardı. Bir temas grubu oluşturulmuştu. Kırgızistan'da İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi olarak bu toplantıda vardı. Ben değerli meslektaşıma temas grubu olarak Gazze'deki katliamın ve dramın sonlanması için neler yaptık, neler yapıyoruz, izlenimlerimiz neler, olay ne yöne evriliyor? Bu konuda da görüş alışverişinde bulunduk. Kendisini de bu konuda bilgilendirdim. Özellikle Gazze'deki katliamın ve başta Batı olmak üzere dünya kamuoyunun ağırlıklı bir şekilde bu katliama devletler düzeyinde en azından sessiz kalması veya dolaylı veya açıktan onay vermesinin dünya güvenliği için oluşturduğu riskleri beraber paylaştık. Bu konuda zaten kiminle konuşsak aynı görüşleri paylaşmaktayız. Tabii olayın ironisi ve dram tarafı herkesin aynı görüşte olduğu fakat bir türlü engellenemeyen bir olayın hala devam etmesi çok düşündürücü. Burada daha farklı adımlar atılması gereği ihtiyacının da ortaya çıktığı görülmekte. Bu konuyu da kendileriyle uzun uzun konuştuk. Kısacası değerli basın mensupları, stratejik ortağımız Kırgızistan'la hem ikili ilişkilerimizi, hem bölgesel ilişkileri, hem küresel ilişkileri bütün boyutlarıyla ele aldık. Ben tekrar ev sahipliğinden dolayı değerli meslektaşıma ve kardeşime çok teşekkür ediyorum.